Саламатсызбы, урматтуу замандаш. Биз Ойгонуу уюмунун алкагында сиздерди IT менен жакындан тааныштырып, ал жактагы болгон кызыктуу факты жана маалыматтар менен бөлүшүүнү баштайбыз. Азыркы турмушубузду жана чоң ишканалардын, мекемелердин иш жүргүзүүсүн компьютерсиз, смартфондорсуз, ал жакта орнотулган программаларсыз жана интернет байланышсыз элестетүү абдан кыйын болуп калды. Мунун бардыгы ITнин биздин күнүмдүк жашообуздагы өтө чоң мааниге ээ экендигинен кабар берип турат. Алгач сөздүн башында ITге кыскача аныктама бере кетсек, барыңыздарга сыр болбогондой эле бул англис тилинин Information technology. Information technology. сөзүнөн кыскартылып алынган. Кыргыз тилине которгондо маалыматтар технологиясы дегенди түшүндүрөт. Жалпылап айтканда, IT деп биз бардык маалыматты сактоого, иштетүүгө, жеткирүүгө байланышкан нерсени атап өтсөк, жаңылыштык болбойт. Башкача айтканда, жогоруда айтылып өткөндөй, биз колдонуп жүргөн компьютерлер, смартфондор, ар кандай электрондук эсептегич машиналар, ал жакта орнотулган программалар, интернет байланышы жана башка ушундай сыяктуулардын бардыгы ITнин маанилүү бөлүктөрүнүн бири болуп саналат. IT тармагы бул өтө чоң тармак, ошондуктан бул башка тармактар менен өтө тыгыз байланышта турат. Ал башка тармактардагы, башкача айтканда, биздин күнүмдүк жашообуздагы, бизнестеги, окуудагы кандайдыр бир процесстерди автоматташтыруунун негизинде биздин жашообузга болуп көрбөгөндөй жеңилдиктерди жана ыңгайлуулуктарды алып келип отурат. Башкача айтканда, ITни биз башка тармактарга тейлөөчүлүк кызматты көрсөтө турчу функциясы бар тармак катары дагы карап өтсөк жаңылыштык болбойт. Барыңыздар билгендей эле, IT тармагы бул бум болуп, тез ылдамдыкта өнүгүп келе жаткан тармак. Ошого байланыштуу ал жакта эмгектенген адамдар дагы өзүнүн билимин замандын талабына ылайык тез-тезден жаңылап, ар кандай жаңыланууларга даяр болуп келишет. Опять власть меняется. Балким сиз буга чейин IT тармагында эмгектенген адамдардын бардыгын айтишник деп белгилеп, чектелип, ошентип билип келгендирсиз, бирок жогоруда айтып өткөндөй эле IT тармагы абдан чоң болгондуктан ал жакта эмгектенген адамдардын кесиптеринин ар кандай түрлөрү бар. Огласите весь список, пожалуйста. Анда эмесе биз ошол ITдеги кесиптин түрлөрүнө үстүртөн көз жүгүртүп, ошолор боюнча кыскача сөз кыла кетсек. Эгерде биз аларды кандайдыр бир топторго же болбосо тайпаларга бөлө турган болсок, төмөндөгүдөй тайпалар пайда болушу мүмкүн. Бул биринчи программалоочулар, дизайнерлер, тестирлөөчүлөр, ар кандай администраторлор, DevOps инженерлер, маалымат коопсуздугу жаатында эмгектенген адамдар, жана ар кыл деңгээлдеги менеджерлер жана аналитиктер. Программалоочулар булар код жазып, ар кандай десктоптук, мобилдик тиркемелерди жана веб-сайттарды, ушундай сыяктуу программаларды жасап чыгуучу адамды айтабыз. Алар ан үчүн ар кандай программалоо тилдерин колдонушат. Бул кесиптин ээлеринен көпчүлүк учурда тырышчаактык, чыдамкайлык жана жаңыланууларга даяр болуу талап кылынат. Эгер адам бир нерсени жакшы анализдегенге жакын болуп, логикалык ой жүгүртүүсү өтө жакшы деңгээлде калыптанган болсо, анда бул кесиптин түрү ошондой адамдарга өтө төп келет. Эгер адамда андай сыпаттар жок болсо дагы, адам өзүнүн талыкпай кылган аракети менен ошондой сыпаттарга ээ болуп, кийинчерээк жакшы, мыкты программист болууга чоң мүмкүнчүлүккө ээ болот. Сильное заявление. Проверять я его, конечно, не буду. Мындан кийинки тайпа бул дизайнерлер. Дизайнерлер жасала турчу программанын алгачкы көрүнүшүн макет жана эскиз түрүндө даярдап, ал жактагы боло турчу ар кандай иш аракеттерди аныктап бере турчу адамды атасак болот. Жана ушул эскиз макеттер кийинчерээк программалоочулардын колуна тийип, программалоочулар ошол макет эскиздердин алкагында керектүү продуктуну, программаны жасап чыгышат. Бул кесиптин ээлеринен көпчүлүк учурда креативдүүлүк, бай фантазия талап кылынат, бирок
Бул кесиптин ээси болуш үчүн, муну жакшы өздөштүрүп кетүү үчүн сүрөттү жакшы тарта билүү сөзсүз шарт эмес. Ох, эти сказочки! Ох, эти сказочники! Анткени азыркы учурда көптөгөн ага ылайыктуу болгон программалар колдонулгандыктан бир нерсени тартып же макеттерди даярдай турганга керектүү болгон нерселердин баардыгы программада берилип, сиз көпчүлүк учурда бир нерсени жаңыдан башынан баштап ойлонуп чыгууңуздун деле кажети жок. Бирок сүрөт тартканды билсеңиз, бул өтө чоң плюс болуп эсептелет. Андан кийинки тайпа бул тестирлөөчүлөр. Тестирлөөчүлөр булар жасалып бүткөн продуктуну, программаны кардарларга жеткенге чейин анын аткарылышын текшерип, ал жакта кандайдыр бир каталар, мүчүлүштүктөр жок экендигин камсыз кылып, ошол продуктунун, программанын кардарларга жогорку сапатта жетүүсүн камсыз кыла туручу адамдар. Администраторлор. Бул адамдар кандайдыр бир мекемеде техникалык жумушту аткара туручу адамдар. Алардын компетенциясына негизинен IT инфраструктураны орнотуу же болбосо ошол жердин компьютердик тармагын ишке киргизип жөнгө салуу болуп эсептелет. Мындан дагы сырткары, мисалы, алардын жоопкерчилигине төмөндөгүдөй нерселер кирет. Ошол жердеги жумушчулардын компьютерлерине керектүү программаларды же болбосо серверге дагы керектүү кандайдыр бир программаларды орнотуп, алардын туура максаттуу иштешин жөнгө салуу, же болбосо IT инфраструктурада кандайдыр бир бузулуу болуп, ал иштен чыгып кете турган болсо, алардын башкы максаттарынын бири болуп, ошол бузулууну тезинен жокко чыгарып, IT инфраструктуранын тынымсыз туура иштешин камсыз кылуу. Бизде айтып коюшат го, баланча компьютерди чукулаганды кыйын билет экен деп. Дал ошондой адамдар үчүн бул кесиптин түрү өтө дал келет деп айтсак жаңылыштык болбойт. Маалымат коопсуздугу. Бул жаатта эмгектенген адамдардын башкы максаттарынын бири болуп, маалыматтын коопсуздугун, ага керектүү болгон системаларды орнотуу менен сактоо жана мекеменин маанилүү маалыматтарынын сыртка чыгып кетпөөсүнө керектелген ар кандай иш аракеттерди жүргүзүү. Азыркы учурда чоң мекемелердин иш жүргүзүүсүн мындай адистерсиз элестетүү кыйын болуп калды, анткени өзүңүздөргө белгилүү болгондой, маалымат коопсуздугу барган сайын өтө чоң мааниге ээ боло жаткан нерсе. DevOps инженерлер. Бул адамдардын эң башкы максаты болуп, программалоочулар жасап чыккан программанын кардарларга жеткирилишин тез жана оңой оптималдаштырган түрдө ал үчүн керектүү болгон программалык жабдыктарды колдонуу менен камсыз кылуу болуп эсептелет. Анда эмесе кийинки тайпа бул менеджерлер жана аналитиктер. Ар кандай деңгээлде алып караганда булардын кесип түрлөрү өтө көп. Мисалга алганда менеджерлер ITде эмгектенген адамдардын ишин жөнгө салышы мүмкүн, же болбосо кандайдыр бир IT продуктуну кардарларга сатуу боюнча ошого байланышкан нерселер менен кардарлар менен түзмө-түз байланышка чыгышы мүмкүн, же болбосо аналитиктер боюнча сөз айта кете турчу болсок, бул адамдар кандайдыр бир кардарлардан чогулган чоң маалыматтарды анализдеп, кандайдыр бир феномендерди алып чыгып, келечекке керектүү болгон стратегиялык өнүгүүгө багытталган чечимдерди кабыл алуу болуп эсептелет. Кыскасы, бул тарапта дагы, тайпада дагы өтө көп кызыктуу кесиптин түрлөрү бар. Биз жогоруда сиздер менен чогуу IT тармагындагы популярдуу болгон кесиптердин тайпалар боюнча кыскача көз жүгүртүп, алар боюнча сөз кыла кеттик. Албетте бул жакта бардык бар болгон тайпалар же болбосо кесиптин түрлөрү каралган жок, анткени башында эле айтып өткөндөй, IT бул өтө чоң тармак. Ошондуктан биз элдин оозунда популярдуу болгон нерселерди гана сиздерге айтып бердик. Анда эмесе кийинки чыгарылыштарда биз айтылган тайпалардын конкреттүү бир кесибинин түрү боюнча кененирээк маалымат бергенге аракет кылабыз. Бизден алыстабаңыздар жана биз менен болуп
IT'деги кызыктуу маалымат, фактылар менен таанышыңыздар. Чоң рахмат. Kimning kim ekenin bilmegenler öz oyun aytsa, Жақшылықты көзге ілбеген кім дегендер жанымнан қайтса, көрбөгөндүн көргөрү коросын жалған чындык деп айтканда